Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. Глава «Общие сведения о предложении». Тема сегодняшнего урока – предложения и типы предложения. Саламатсыңарбы, балдар? Орыс тіл сабағын улантабыз. Бөлім сөйлемдер жөнінде жалпы маалымат. Бүгінгі өтілуші сабақтың темасы сөйлем жана анын түрлері. Цели урока. Углубите знания о предложении. Научите их грамотно произносить разные по цели высказывания и эмоциональные окраски предложения. Верно употребите разделительные знаки в конце предложений. Развивайте логическое мышление и память. Сабақтың мақсаты сөйлем жөнүндө билимиңерди кеңейтесиңер. Ар түрдүү максатта айтылган сөйлөмдөрдү туура айтууну үйрөнөсүңөр жана ар түрдүү максатта айтылган сөйлөмдөрдүн аягына тиешелүү тыныш белгилерин ишенимдүү кое билесиңер. Логикалык ой жүгүртүүңөр жана эске тутууңар өнүгөт. Предложением называется слово или сочетание слов, выражающие законченную мысль. Предложение может состоять из одного или более слов. Законченность предложения выражается перерывом в речи, а на письме обозначаются знаками препинания. Каждое отдельное предложение на письме начинается с большой буквы. Демек, балдар, бүткөн бир айрым ойду билдирген сөз жана сөздөрдүн тизмеги сөйлөм деп аталат. Сөйлөм бир же бир канча сөздөрдөн түзүлөт. Сөйлөм айтылып бүткөндө тыныгуу жасалат, ал эми жазууда тиешелүү тыныш белгилери коюлат. Ар бир жаңы сөйлөм баш тамга менен башталып жазылат. В русском языке предложения бывают повествовательными, вопросительными, побудительными и восклицательными. Демек, орыс тилинде сөйлөмдөр айтылыш максатына карай төрткө бөлүнөт. Жай, суроолуу, илептүү, сураныч, буйрук иретинде айтылган сөйлөмдөр. Повествовательным называется предложение, в котором повествуется о чем-либо. При чтении повествовательного предложения голос вначале повышается, затем делается небольшая пауза, а в конце повествовательного предложения голос понижается. В конце повествовательного предложения ставится точка. Например, мы пришли в школу. Началась учеба. Демек, ойду жайынча билдирген сөйлөм жай сөйлөм деп аталат. Жай сөйлөм айтылганда сөйлөмдүн башында үн жогорураак айтылат. Ортодо бир аз тыныгуу болуп, сөйлөм аягында үн бир аз басаңдайт. Жай сөйлөмдүн аягына чекит белгиси коюлат. Мисалы, биз мектепке келдик. Окуу башталды. Вопросительным называется предложение, в котором заключается вопрос. В конце вопросительного предложения ставится вопросительный знак. Например, кто сегодня пришел в класс? Почему нет Асана? В вопросительных предложениях употребляются специальные вопросительные вопросы слова, местоимения и наречия. Кто, что, куда, зачем, почему, когда и другие. В отличие от кыргызского языка, они ставятся в начале предложения. Например, куда ты идешь? Что лежит на столе? Иногда после слова, в котором содержится вопрос, ставится вопросительная частица «ли». Она напоминает кыргызский аффикс «бы» в предложении.
Сен шаарга барасыңбы? Будешь ли ты в городе? Суроолуу иретинде айтылган сүйлөм суроолуу сүйлөм деп аталат. Суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгилери коюлат. Мисалы, сен бүгүн класска келдиңби? Эмне үчүн асан жок? Айрым учурда суроолуу сүйлөмдөргө суроо иретинде айтылган татооч жана тактооч сөздөр пайдаланылат. Кто, что, куда, зачем, почему, когда жана башка. Кыргыз тилинин айырмасы бул сөздөр сүйлөмдүн башында келет. Мисалы, куда ты идешь? Куда? Бул сүйлөмдүн башында келип атат. Кыргыз тилинде которобуз балдар. Сен каяка барасың? Кыргыз тилинде ал сөз сүйлөмдүн ортосунда келип жатат. Айрым бир учурларда суроолуу сүйлөмдөрдө ли бөлүкчөсү пайдаланылат. Кыргыз тилинде ал суроолуу сүйлөмдөрдө б мүчөсү менен тастыкталат. Мисалы, сен шаарга барасыңбы? Будешь ли ты в городе? Восклицательным называются такие предложения, которые произносятся с сильным чувством, с восклицанием. В конце восклицательного предложения ставится восклицательный знак. Например, «И вот пришел долгожданный день, день нашей великой победы». Многие восклицательные предложения произносятся с повышением голоса к концу предложения. Күчтүү сезим менен айтылган сүйлөм илептүү сүйлөм деп аталат. Илептүү сүйлөмдөрдүн аягына илеп белгиси коюлат. Көпчүлүк илептүү сүйлөмдөр айтылганда сүйлөмдүн аягында үн бийигирээк көтөрүлүп айтылат. Побудительное предложение побуждает собеседника совершить какое-нибудь действие. Это побуждение может иметь различный характер. Оно может содержать в себе приказание, просьбу, дружеский совет, запрещение, предупреждение и так далее. В зависимости от этого побудительное предложение произносится с разной интонацией. От резкого повышения тона в категорических приказах до понижения тона в советах и просьбах. Произносимых спокойным тоном ставится точка. Если произносится с особым тоном, ставится восклицательный знак. Вот, например, занимайся спортом, укрепляй свое здоровье, готовься стать достойным защитником своей родины. Возьми ведро и полей цветы. Не переходи улицы при красном свете светофора. Побудительное предложение часто имеет в своем составе глагол сказуемое в форме повелительного наклонения и выражают категорический приказ. Например, не шуметь, не курить, встать. Балдар, жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөрдөн башка сураныч, буйрук иретинде, кеңеш берүү, тыюу салуу иретинде айтылган сүйлөмдөр бар. Бул сүйлөмдөр айтылуу маанисине карап ар кандай интонацияда айтылат. Үндү бийик көтөрүп айтуу менен акырын, назик тонго чейин айтылат. Мисалы, сураныч, кеңеш берүү иретинде айтылган сүйлөмдөрдүн аягына чекит коюлса, тыюу салуу, буйрук иретинде айтылган сүйлөмдөрдүн аягына илептүү белги коюлат. Мисалы, Анара, эшикти жаап коесуңбу? Бул суроолуу сүйлөм эмес, бул сураныч иретинде айтылган сүйлөм. Аягына чекит коебуз. Тургула, ызылдабагыла деген сүйлөмдө бул буйрук иретинде айтылып аткан
сүйлөм. Мында сүйлөмдүн аягына илектүү белгисин коебуз. Ребята, для закрепления знаний о типах предложений выполните самостоятельно упражнение 13 на странице 11. Перепишите текст, определите типы предложений, поставьте в конце предложений нужные знаки препинания. Балдар, сүйлөмдөрдүн айтылуу максаты боюнча алган билимиңерди бышыктоо үчүн китебиңердин 11 бетиндеги 13 көнүгүүнү өз алдынча аткаргыла. Тексттеги сүйлөмдөрдү карап чыгып, айтылуу максаты боюнча аныктап, аягына тыныш белгилерин коюу менен көчүрүп жазгыла. Ребята, обратите внимание на следующий слайд. Проверяя свои работы, самостоятельно оцените самих себя. Балдар, кийинки слайдка көңүл буруп, өзүңөрдүн аткарган жумушуңарды текшерүү менен өзүңөр баалагыла. Домашнее задание. Выучить пройденный теоретический материал. Выполнить упражнение 14. Үйгө тапшырма. Бүгүнкү өтүлгөн теориялык материалды окуп чыккыла. 12 беттеги 14 көнүгүүнү аткаргыла. На этом урок закончен. Спасибо всем за внимание. До свидания, ребята. Сабак соңуна чыкты. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.